Кыздар, балдар, акыркы учурларда могу Самара деген кыз жаман жинге тийип жүрөт да. Чынын айткандачы, азыраак деле видеосун көрүп калдым, экинчи видеосу чыгыптыр. Башта жерге жатып алып коргон көрсөттү эле, эми болсо эркектердин бетин өп, чыдалгыс эме кылып атат да. Мындай кыздар чыдабай турган деңгээлдеги видеолорду чыгарып атат. Кичине, Самара, сенин аккаунтуңду таппай атам, если мени угуп койсоң, бүткүл кыргыз кыздарын уят кылып атасың, намысын бузуп атасың. Сени деп канча кыз азап, азап эмес, мындай өзүн эме сезип атат да, эмнеге кыздар ушундай, кыргыздын кыздары ушундай кылып атат депчи. Кичине ойлонсоң болмок, андай чыгарбачы, сураныч. Эми ошо эркектердин, эми ачык эле айтайын, эми жатышың эле калды эле да эми эркектер мененчи. Ошону тартып жөнөтсөң, анан уят, вообще уят. Салам, кыздар, балдар, акыркы учурларда могу Самара деген кыз жаман жинге тийип жүрөт да. Чынын айткандачы, азыраак деле видеосун көрүп калдым, экинчи видеосу чыгыптыр. Башта жерге жатып алып коргон көрсөттү эле, эми болсо эркектердин бетин өп, чыдалгыс эме кылып атат да. Мындай кыздар чыдабай турган деңгээлдеги видеолорду чыгарып атат. Кичине, Самара, сенин аккаунтуңду таппай атам, если мени угуп койсоң, бүткүл кыргыз кыздарын уят кылып атасың, намысын бузуп атасың. Сени деп канча кыз азап, азап эмес, мындай өзүн эме сезип атат да, эмнеге кыздар ушундай, кыргыздын кыздары ушундай кылып атат депчи. Кичине ойлонсоң болмок, андай чыгарбачы, сураныч. Эми ошо эркектердин, эми ачык эле айтайын, эми жатышың эле калды эле да эми эркектер мененчи. Ошону тартып жөнөтсөң, анан уят, вообще уят.